とん、ありがとう。そしたらね、次はね、どうでしょう。もう一回広げる。ちょっとね、大きいって言うとこれをね、もう一回開けて、あとこっちもやって、これもそうそうそう、そしてね、これ開けるんです。開けてね、って開けて、これね、いい形してないね。してないけども、これを取ってやって、はじめまして。はい、はじめまして。次は、ありがとう。ありがとうございます。ありがとうございます。じゃあ。すみません。すいません。そうですね。じゃあですね。新年。明けまして。おめでとうございます。おめでとうございます。はい。あ、ね。か、よ。か。なんだっけ、どんなんだっけ、なって。こうやって。J か。Да, краска мало.私が60歳になった時にですね、今まで私は東芝という国と、電気の会社でコンピューターの仕事をしていました。あと3年間視覚障害者の人の支援をする仕事を日本でやって、ちょうど60になった時に何か海外外で視覚障害者の人たちの支援ができたらなと思って、松田さんがмен жардам бергим келет. Мага дагы Матсуда сандан көп жардамы тиет. Ошол. Анан менин бир кыялым бар. Бүт мүмкүнчүлүгү чектелген адамдарга, өзүмө окшогон адамдарга мамилелери бизден такыр айырбаштап турат да, мен ошон үчүн булардан ушул жаңы жакшы жактарын алайын деп аракет кылып чакырганмын да. Анан бул жагынан буюрса мен жаңылышпап турмун. Жанагы Сато-сан, Ботако-сан экөөдөн аял кишилер, булар ушу майып адамдар менен иштешти. Анан Кыргызстанда 50дөн ашык жанагы көзү да көрбөгөн, кулагы укпаган, тили сүйлөбөгөн адамдар бар. До свидания.